Толкунбек Сейдакматов 17 жылдан бери Россияда иштеп, жеке ишкерчилик кылат. Пандемия башталганын мекенине келген бойдон кайра кетелек. Ай сайын Кыргызстанга которуп туруучу каражаттары дагы токтогондугуна жарым жылдан ашты. Мурдагыдай акча которуу болбой атат, себеп деген аякта дагы жумуш орундар кыскарды аябай пандемия убагында. Жумуш орундар кыскарып, аякта дагы биздин мигранттар жумушсуз калды, көбү келди бияка. Ошо кыйналган неме себебинен. Азыр эми аякта азыр мигранттар бар, бирок аларда деле баары бир нестабильно болуп атат жумуш. Бир күнү болот, бир күнү болбойт, баягы пандемиянын баягы эмеси тийип атат да, залакасы тийип атат. Ошон үчүн ошол себептен акча которулбай атат деп мен ойлойм. Толкунбек сыяктуу мигранттардын мекенине кайтышы жана алар иштеп жаткан чет өлкөлөрдө ишканалардын жабылышы акча которуулардын кыскарышына себеп болду. Быйылкы жылдын 10 айында чет өлкөлөрдөн 1 миллиард 728 миллион доллар которулуп, былтыркы жылдын дал ушул мөөнөтүнө караганда 2,9% төмөндөгөн. Ошол эле учурда Кыргызстандан ушу акча которуу системалары боюнча 353 миллион акш которулган. Бул өткөн 2019 жылдын көрсөткүчүнө караганда 7,8% төмөн. Жыйынтыгында акча которуу системалары боюнча Кыргызстанга келип түшкөн акчанын дүн көлөмү, таза көлөмү 1 миллиард 375 миллион акш долларын түзүп, 1,6% төмөндөдү. Айта кетсек, буга чейин мигранттардын акча которуулары республиканын ички дүн өндүрүмүнүн 30% ашыгын түзүп келген. 2014 жылы чет өлкөдөгү мигранттар Кыргызстанга дээрлик 2 миллиард долларга жакын каражат которсо, 2015 жылы ал 1 миллиард 400 миллионго түшүп калганы белгилүү. 2018 жылы бул көрсөткүч кайра көтөрүлүп, кыргызстандык мигранттар өлкөгө 2 миллиард 685 миллион доллар жиберишкен. Ал эми 2019 жылы жалпы жонунан 2 миллиард 406 миллион доллар каражат келген. Евразия экономикалык комиссиясы мындай көрсөткүчкө дүйнөнү каптап жаткан пандемия таасирин тийгизип жаткандыгын кабарлаган. Алардын баяндамасына таянсак, алдыда ЕАЭПке мүчө мамлекеттердин ортосунда акча которуулардын көрсөткүчү дагы бир топ олуттуу кыскарышы күтүлүүдө. Айжан Омолдошова, Чыңгыз Жумагулов, Алатоо 24.